Дааватка күч кубат берген, исламдын желегин желбиреткен, дүйнөдөгү мусулмандардын кадыр баркын көтөргөн, дүйнөдөгү мусулмандардын канын кымбат кылгын, я Рабби. Дүйнөдөгү мусулмандардын, эзүүдө жаткан мусулмандардын кадырын кымбат кылгын, кадырын бийик кылгын, зоболосун эгиз кылгын, я Раббал аламин. Бизден мурда акыретке сапар тартып кеткен ата энелерибиз бар, досторубуз бар, бир туугандарыбыз бар, я Раббал аламин. Сапарларын ийгиликтүү кылгын, жемиштүү кылгын, жаткан жерлерин бейиш багы кылгын, жаткан жерлерин бейиш нуру менен нурданткын, бейишти менен жыткантын, кабырларын кенен жана нурдуу кылгын, кабырдын ичиндеги фитна азаптардан өзүң сактагын, сурак сабалдарын жеңил кылгын, я Раббал аламин. Кылган ар бир саждабызга бирден бейиш бергин, жасаган ар бир рүкүбүзгө бирден бейиш бергин, окуган ар бир намазыбызга бирден бейиш бергин, я Рабби, я Аллах.